Райхан эже, саламатсызбы? Албетте, убакыт таап маектешүүгө макулдугуңузду бергендигиңиз үчүн алды менен ыраазычылык билдирем. Мына, албетте, сиздердин үй бүлөңүздөр мындай өтө бир мындай оор учурларды башыңыздардан өткөрүп атасыздар. Орхан бейдин мына табылбай, дайынсыз болуп аткандыгына, жоголгонуна бир айга чукул убакыт болуп калды да, бир ай убакыт болуп калды. Ушул күндөрдө, ушундай оор, мындай кыйын күндөрдө эмне жөнүндө көбүрөөк ойлонот экенсиз? Рахмат айтам мурун. Бүгүн 25 күн бүттү, бир айга жетет да бул окуя. Сиз да билесиз, ойлоносуз, төрт балам менен биз күтөбүз Орхан бейди. Бирок бул неме, бул жөнүндө менин үмүдүм бар. Билем, Кыргызстан эли, Кыргызстан өкмөтү, дөөлөтүбүз бул Орхан бейди тапат да. Ал эркиндик, ал күч бул мамлекетте бар. Биз 26 жылыбыз буякта толту, yani 26 жыл болду, 95те келдик, 1995те келдик. Менин төрт балам да буякта болду, биз буякта иштедик. Себат мурун ачылганда Себат аты, анан Сапат болду. Кыргыз элине, кыргыз журдуна, кыргыз балдарына Орхан бейдин көп немеси, жардамы, эмгеги өстү. Бирок бул окуя биздин немемизди, настроениябызды бозсо да, ниетimizi, үмүтүбүздү бозгон эмес. Onun үчүн үмүдүм бар, Орхан бей табылат буюрса. Эл аракет кылат, өкмөт аракет кылат, бүтүрүүчүлөрүбүз аракет кылат, ата энелерибиздин жакшы үмүттөрү бар, ойлору бар. Мени мана чалсалар, бүт баары айтат да: «Рейхан эже, капа болбоюңуз, Орхан бей буюрса табылат, бүт баары жакшы болот, өмүрү узун болсун сиз менен, баласы чакасы менен». Булар мага күч берет да, настроение берет. Албетте, буюрса, адам мындай илгери үмүт менен жашайт дейт эмеспи. Анын үстүнө баягы мындай такыба адамдар катары сиздер деле ошо көбүрөөк дуба кылып, беш маал намазыңыздарда айтып, суранып атсаңыздар керек, алла Бүт дүйнөдөн дуа келет, бүт дүйнөдөн. Только Орхан бейдин апасы билбейт. Азыр 25 күн болду. Ата энеси барбы азыр? Алар канча жашта? Атасы жок, атасы 20 жыл болду каза болду. Апасы 88 жашта, 89уна барат. Орхан бей анын эң кичине баласы. Орхан бей 53 жашта, эң кичине баласы. Сиз да билесиз да, бир үйдүн кичине баласы эрке болот, сүймөнчүк болот. Орхан бей да ушундай. Орхан бей онун чоңолбайт да. Орхан бей ана биздин неме, неберелери да кайненем көп жакшы көрөт аларды. Айтам, чалса, айтам да: «Орхан бей жумушта, буякта, тиякта, чет мамлекетке барды», — деп. Иште аны жайлоого чыгарыптыр эжеси менен байкеси Орхан бейдин, эч кимден укпасын деп. Азыр үмүт кылабыз да. Канча бир тууган Орхон бей? Орхан бей сегиз бир тууган, сегиз бир тууган. Мен тогуз бир тууган. Менин апам билет, күнүнө эки жолу, үч жолу. Ойлонуңуз да, ал сегиз бир тууган, меники тогуз бир тууган. Еще апам ар бири күндө бир маал, эки маал чалса, yani көп сурап атат. Баягы бир сөз бар эмеспи, «Энеси бар адамдар эч качан картаймайды» деген казактын бир ыры бар да. Анан Орхан бей дагы эң кичүүсү болуп, анан мындай эрке, энеси бар үчүн анан мындай сүймөнчүк турбайбы анда. Туура. Орхан бей неме, бул кышта көп оор бир неме болду, ковид болду, бирок жакшы болду. Кыйын өттү, көп кыйын өттү. Биз апасына да ал кезде айткан жокпуз, бирок өзү сезди да. Жүрөгү. Мен неме айтсам, «Сиз дуа кылыңыз, Орхандын саламы бар, азыр буякта эмес», — деп айтсам, «Мен аны Кудайга аманат кылам». Буну нормаль убакытта бир эки жолу айтса, ал убакытта 8-10 жолу айтты. «Мен уну Кудайга аманат кылам». Айтты, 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 8-10 жолу айтты. Анан Орхан бей жакшы болду буюрса. Биз ишенебиз, бул жактан да жакшы болуп келет буюрса. Орхан бейдин бул жыл немеси, сыноосу жаман өттү, бирок Кудайдан, бүт баары Кудайдан келген. Мен кыргыз, уну кармаган кишилерди билбейм да. Же кыргыз, же түрк, же башка, бирок Кудайдан коркуш керек. Кудай бизде неметет да, ахирет бар, өлүп кетебиз, аяктан сурат да. Кандай кишинин жакшы болушу керек, ниетинин жакшы болушу керек, амалынын жакшы болушу керек. Буюрса, иншалла, алардын да апасы, атасы бар, алардын да баласы чакасы бар, алардын да тууганы бар. Бул жөнүндө түшүнсөлөр, койсолар, келсе жакшы болмок. Биз күтөбүз да, яны 25 күн болду, бир айга жетти. Ооба, айтыңызчы, 1995-жылы Турциядан сиздер Кыргызстанга биротоло көчүп келген экенсиздер. Анан кайсы тагдыр ошо Кыргызстанга алып келди сиздерди? Биз бул яны Кыргызстан, бул Орто Азия мамлекеттери, Совет Союздан böyle эркиндик болгондон кийин буяка түрк окуллары ачылып гел. Бизде мен өзүм тарыхчымын да. Бизге айтылды, биз ушундай окудук. Түрктөр Орто Азиядан келген. Биздин аталарыбыз орто, бурасы бизде ата мекен. Түрк атанын балдары. Түрк атанын балдары менен биз ушундай окудук да. Ошондуктан биз жаңы мугалим, мен жаңы мугалим болдум. 2 жыл иштедим Турцияда. Орхан Bey 4 жыл иштеди. Бизге айтканда мен ойлондум да, Орто Азия, биз буякта эч көрбөдүк да. Тарыхını да неме алыстан окудук. Мейли түрктөр, түрк атанын балдары, буяка келдик. Биз батышка келдик. Алар неме Азияда калды. Мана кызыктуу болду да. Орхан Bey айтса, аякта түрк мектептери ачылат. Кетебизби? Биз 95тин январында үйлөндүк. Январдын аягында. Буяка келгенде 6-7 ай. Канча жашта болуп атасыздар ошо? Мен 24 жашта келдим буяка. Орхан Bey 27, 27 жаш долду. Бар. Жаш. 30 боло элек. Анан келип алгач Кетелимми, кетсек болотму? Мейли, кетели дедим. Мен кааладым да келгени буяка. Азыр да ушу окуя болгондо эмнеге келдим, эмнеге ушундай болду айтпайм да. Кадер, тагдыр. Өкүнбөйт экенсиз да? Жок. Мына 95-жылы келип, алгач ушу сапат билим берүү мекемесинде мындай башкы мүдүрдүн орун басары катары иштеген экен. Анан 2002-жылдан баштап 2001дин аягында неме болду буякта. Сапат мекемесин жетектей баштады. Себат, аякта o zaman ал кезде Себат болду. Себат мекемесинин президенти болду. 20 жыл болду да. Ошондо бул киши бир 30-32 эле жашта болсо керек. Бул менимче абдан чоң жоопкерчилик болду го дейм. Анан кантип алып кетти ушу сапатты ушунчалык деңгээлге, эл аралык билим берүү мекемеси катары деңгээлге жеткириш үчүн аябагандай чоң түйшүктү тартса керек? Орхан Бейдин немеси башка жөнү жок да, только жумушу. Бирок биз мындан ыраазыбыз да. Yani мен айтканым жок да, эмнеге жумуш дейсиң. Мен билем да, буякта бир кызмат кылат да. Биз буяка бир ой, бир пикир менен келдик. Биздин оюбуз бүт дүйнө үчүн, бирок Кыргызстанга келдик, болду, Кыргызстан үчүн. Орхан Бей бул ниетini, бул немесini, оюну өстүрдү, өстүрдү, кем болду. Буякта биз келгенде только эки үч мектеп барды. Ал кездеки президент, биринчи президенттин Аскар Акаев. Аскар Акаевдин аялы Майрам эже Таласка эки мектеп, Орхан Бей, ачыңыз деп айтты. Бир мектеп, мурун кыз мектеби ачылды Таласка. Анан бул кыздарда эркек мектебиге да керек деди. Бир жыл sonra эркек мектеби ачылды. Мен Таласка барганда биз Орхан Бей менин мектептерим болгон бүт шаарларда кыдырдык Орхан Бей менен. Таласка барганда Талас жакшы, жакты бана. Абасы жакшы. Бир бул төө ашуу бар го. Аяктан бир де бир немеден кечебиз, туннел. Өтмөктөн өтүп э. Мен айттым да, буяка келген туугандар, яни Түркиядан бизге мурун спонсорлар көп келди. Таласты көрдү, Нарынды көрдү, анан түндүк жакта Ошту көрдү, Жалал Абадды көрдү, Кадамчай, Кызыл Кая. Буякларды көрсө, сиз буякларга кандай келдиңиз деп айтты. Ал кезде Кыргызстанда неме экономика жакшы эмес. Bazı şartlar Türkiye'ye okşoş эмес. Бирок мен неметмедим. Мен kendimi көп кыйын немeye даярдадым. Келсем, жок, жакшы дедим. Көп кыйын неме шарттарда өзүмү даярдадым. Ушундай болсо да, мындай болсо да, бирок келгенде Бишкек жакшы дедим. Проблема жок. Жашадым. Бирок Бишкек, Кыргызстан неме бат-бат. Негизи Орхан бей ушунча мектепти ачканда мындай кыйналдыбы, түйшүк тартып мындай, же болбосо анын оюн улаган шакирттери, пикирлештери көп жардам бердиби? Мурун буяка түрк спонсорлар көп жардам берди. Аябай көп жардам берди. Биз буякта бүтүрүүчүлөрдүн тою болсо, филармонияда, опера балетте неме болсо, бүт Кыргызстан боюнча алар майдын аягында буяка келет, бирок Авропадан келет, Түркиядан келет. Burada 2000 спонсор келген вакыты болду. Биз böyle айланып калдык, бирок жакшы. Бүт баары бүт мектеплere неметип, бүт мектептердин спонсору бар болчу мурунда. Алар кайсы мектебин спонсору болсо, ал мектебин кидип бүтүрүүчүлөрүнө тосалып, böyle аларга подарка берип, аларга жакшы ниет кылып, ак жол каалайып бүтүрүүчүлөрүбүзгө бүт Кыргызстанды кыдырды. Бирок азыр бул 6-7 жылдырки Түркиядеки саясий неме уруксат бербеди да. Азыр буя эч ким келбейт да, спонсорлор келбейт. Көпчүлүгү zaten кыйналат азыр. Буюрса жакшы болот, бирок кыйын болду. Кыйын болду. Ачканга акча тапыш керек, шарт түзүш керек. Биздин мектептеримизде 3 маал тамак берилет, жатаканасы бар, алардын суусу бар, электрикасы бар. Булар бүт баары проблемада. Бирок Орхан бейге булар проблема эмес. Орхан бей көп иштегени жакшы көргөн киши, кызматы жакшы көргөн киши. Алар Кудай ал хеп айтат да, Кудай жардам берет, бүт баары болот. Yani неме böyle gözünde көп неметпейт Орхан бей проблеманы. Чечилет, чечилет, чечилет деп. Анан чечилет. Оптимист экен да бир четтечи. Да, эч böyle нерви бол, нерви жок Орхан бейдин. Негизи көбүрөөк иштечү деп атпайсызбы? Анан кыйналган учуру болчу беле, негизи бөлүшчү беле сиз менен жумуштагы көйгөйлөрү, маселелерин? Буяк мектеп ачканда жардам берет да буяк. Неме жөнүндө, протокол жөнүндө, процедура жөнүндө жардам берет. Бирок акча тапканда кыйын болот да. Чүнкү биз акчамызды неме балдарын бир жылда аларга берилген кызмат жөнүндө колдономуз. Тигиси немеде келет, спонсорлордон келет. Азыр иште бирок Кудай жардам берет да. Биз 6-7 жыл көп болду. Спонсор буяка келбейт, акча жибере албайт. Бирок yine өзүмүздүн ичинде Кудайдын берекети, биз берекеси дейбиз. Алар балдара да жакшы неме шарт түзүп, бирок азыр да мектеп ачылат. Негизи мындай үйдө кандай ата болду да? Дегеним, мына 4 уул кызыңыздар бар экен. Жаңы үйлөнгөндө бир 5-6 айдан кийин эле Кыргызстанга келген турбайсыздарбы? Демек, уул кыздардын баардыгын ушул ажайып Кыргызстан деген өлкөдөн тапкан экенсиздер. Орхан бей неме жумушу жөнүндө үйгө келсе, бүт оюну эшикте быракып таштап коет. Таштап, бутуну чыгарса болду. Неме, бут кийимин чыгарат, жумушун да чыгарат. Үйдө спокойный, rahat, жөнөкөй адам. Yani Orhan Bey жөнөкөй адам. Ben esime gelgen en бүт нерсе ona айтам. Эмнеге ушундай айтасың, немеси нерви жок үйдө. Үйдө спокойный, балдары менен сүйлөшөт. Аларга неме кичине вакыт кылса, сапаттуу вакыт берет. Алар бүт бааны сүзгүнү үйрөттү. Тоодо неме үйрөттү, тоодо барат, караколго барып, алар бүт баарына лыжа тепкенди үйрөттү. Бүт бааны үйрөттү. Vakit verdi. Şimdi mesela misal baldarıma ayıtsanız her birisini atanızı gör albaysız bирок vaktiniz var mı? Жок, жакшы дейт. Бүт баары нормал. Çünkü сапаттуу vakit өттү биз менен. Onun için andan razыбыз. Жумушуну да билебиз, жумушуну билебиз. Ben burada bir neme aytam. Atası Orhan Bey'in 2002'de kaza oldu. Оорду. Ал кезде буяктан самолет жумада эки же үч жолу, көп эмес. Орхан Бейдин немеси, атасы айтты, эжеси айтты: «Апам ооруду, мүмкүнчүлүк каза болушу, келсең кел», — деп айтты. Бир күнү анан самолет болбоду, бирок атасы ушундай айтты: «Мен она хаккымы, биз ушундай дейбиз, хаккымы халал кылам, аны айтпайыңыз да, анын жумушу көп», — деди. Мен уксам, билди да апасы, атасы да ыраазы болду, билди да анын жумушу бар, кызматы бар деп. Эмдеки келбейсиң, эмдеки буякта эмессиң. Анан бирок Орхан Бей каза болгондон 2 күн кийин кетти Турцияга, самолет жок да. Şimdi азыр hep коркту атасы, апасыны 5-6 жыл болду, көргөн жок. Албетте, мунун баардыгы бир чети атасынын Орхан Бейдин ишине берген баасы катары түшүнсө болот экен да. Анан ушул төрт уул кызды Кыргызстандан тапкандан кийин аларга дагы түрк ысымын эмес, кыргыз тилиндеги ысымдарды койгондугуңуздарды айтып жүрүшөт. Орхан Бей, биз аларга түрк исми бердик, күбөлүктөрүндө бар, бирок ар бирине кыргыз эстелик болсун буякта деп. Биринчи кызым Аруке, анан балам бар, Чыңгыз Аскар, анан үчүнчү ине кыз Нурайым, төртүнчүсү да Семетей. Бүт баарын, төрдүнүн де кыргыз исми бар, буяктан эстелик болсун деп берди, кээ биринде чыгырат да. Алар эми азыр Кыргызстанда мына чейрек кылымдан бери жашап атат да. Уул кыздарыңыз кыргыз тилинде сүйлөшөбү? Сүйлөшөт. Биздин неме, үчүнчү кызыбыз, үчүнчүсү Айчүрөктө окуйт. Кыргыз мугалими айтат да, орус группада Хатиже, ады Хатиже Нурайым, «Хатиже сизден дагы жакшы кыргызча сүйлөйт» деп эме тамашалат, жакшы. Үйдө кайсы тилде сүйлөшөсүздөр? Түркчө сүйлөшөбүз, түркчө сүйлөшөбүз. Жана ысымдарыңыз боюнча айтып калдыңыз, Чыңгыз Аскар депчи. Менимче, бул ысымды дагы сиздер жөн жеринен атабасаңыздар керек, анткени мен уккан, билген маалымат боюнча Чыңгыз Төрөкулович Айтматов дагы ушул Орхан Бей менен бир жакшы, жылуу мамиледе болгон деп айтып калышат. Анын үстүнө мен тарыхты барактап да көрдүк, кайсы 2002-жылы болсо керек эле, Айчүрөк лицейинби ачылышында ушул Чыңгыз Төрөкулович дагы катышып сөз сүйлөгөн экен. Ачылышта, университет ачылышында келди, башка башка программалар боюнча да келди Чыңгыз Айтматов. Чыңгыз Айтматову мен сизе айта албайм да, сиз менден дагы жакшы билесиз. Бирок Орхан Бей аябай көп неме, жакшы көрдү. Азыр баласы, анын кыздары да Орхан Бей менен деп таанышып. Биздин ал кезде Себаттын 10-жылы неме программасына келди. Анан биз аякта чай ичтик Чыңгыз агайла, Кудай рахмат кылсын. Жакшы экен да немеси, Орхан Бей көп жакшы көрөт да. Бүгүн болсо, бүгүн жашаса Чыңгыз Айтматов аябай капа болот да Орхан Бей үчүн. Негизги достору мындай саясатчылардын арасында көбүрөөк болдубу Орхон Бейдин же болбосо мындай карапайым адамдардын арасында көп беле? Достору кимдер эле? Достору бүт баары. Биздин бир мурун бир секретери барды, Орхан Бей үчүн ушундай мана айтты да: «Рейхан эже, Орхан Бейдин соту элдин бүт баарында бар, пазарчыда бар, пазарда иштеген эжеде да бар, ата эненин кээ биринде бар, саясетчиде да бар». Орхан Бей 22 жыл болду азыр соту да, 20 жылдан ашык болду, сотун алмаштырбайт, номери айны. Ошол эле номерде соттасыз. Ошол эле номер, но 20 жылда. Onun үчүн Орхан Бейдин сотун эч ким жоголтпойт, бүт баары билет да, чалат да. Орхан Бей бүт кишилерle, şimdi ofisке келген бүт кишилер айтат да, Орхан Бей биз ким барса алар менен сүйлөшөт, анан неме, лифтте чейин алар менен жүрөт, аларды. Учурашат, Аллах кабыл этет, уурламак дейбиз биз, не дерлер она. Жакшы, Орхан Бей адам айырбайт да. Бүт адамдар. Баары бир, баары нормаль, жөнөкөй адам. Оякта, yani insan bir да, адам бир дейт да. O мейли саясетчи болушу мүмкүн, мейли ата эне катары нормаль, пазарда иштесе да болот. Жумушу болбосо да болот. Бирок Орхан Бейдин муамелеси алмашпайт да. Жөнөкөйлүгү жөнүндө айтып атасыз. Анан мындай жөнөкөй, мындай дүйнөгө, атакка мындай болгон мамилеси кандай эле да? Дегеним, Орхон бей мындай, кандай десем, кедей адам эмес деп айтса болот да, туурабы? Анан бирок ошол дүйнө мүлккө болгон мамилеси кандай болгон? Orhan Bey неме böyle, биз буякта бир үй сата алдык. Анан буякта неме, Түркиядан келген досторубуз болду. Аларда неме жардым керекти. Аны сатты, сатып берди. Бир неме берсе Кудай, дагы да берет да. Orhan Bey şu an неме, Кыргызстанда только бир машинасы бар. Аны көрдүңүз да, только бир машинасы бар. Bizim Türkiye'de de үйүмүз жок. Ben үйүмө барсам, Түркияга барсам, же кайнанемде, же апамда калам. Кызыкпайбы мындай? Жок, кызыкпайт. Бирок бүт баары болот. Yani эмнеге үйүм жок дебейм, мен буякта арендада жашайм. Кээ бирлери ойлонот да, hani сапат акча менен бала алат, акча менен иштейт. Hani normalde hani bunun үйү болушу керек, işte çoğunun үйү болушу керек. Жок, Orhan Bey'in hazır үйүмүз жок. Бирок кайсы үй кааласам, gidip arendasını verip kalam. Болду. Немеси çok дүйнөнүн артынан кошпа деди. Bana биринчи ал менен таанышканда, дүйнөнүн артынан кошсаң, кошасың, кошасың, чуркайсың. Неме, жетпейсиң, чарчайсың. Сен кошпасаң, дүйнө сенин артынан кошот. Анан бүт баары жакшы болот. Мен азыр 27 жыл болду да анан үйлөнгөнбө. Туура айтты. Көрдүм да. Анын сөйлөгөнүн мен жашадым. Урушчу белеңиздер үй бүлөдө мындай пикир келишпестик, таарыныч деген болобу? Жок. Орхан Бей эч ким менен неме, сиз мен бир неме айтсам, Орхан Бей жок дебейт. Мейли, болот дейт. Анан онун айтканы болот. Немеси, саясати жакшы үйдө Орхан Бей. Эмнеге кызыкчу эле, мисалы, бош убактысында бир хоббиси деп коелу, кызыккандары эмне? Орхан Бей жайында сүзгөнү жакшы көрөт, кышында тою жакшы көрөт. Башкача хоббиси убакыты жок да. Ысык көлгө демек тез тез Ысык көлдү көп жакшы көрөбүз. Ысык көлдүн абасы, немеси көп жакшы болот. Yani buyursa Orhan Bey tapılsa, hazır göl vakti da. Ayaka неме, Ысык көлгө апарып Orhan Beydi бир эс алышыбыз, эс алсак жакшы болмок. Билбейм, бирок кандай болот. Бир чыкса, келсе, анан ойлономуз буюрса. Бирок Орхан Бей Ысык көлдү көп жакшы көрөт. Сүзгөнү жакшы көрөт. Көлдүн четинде отуруп, көлдү караганды жакшы көрөт. Буюрса, Кудай насип кылсын. Орхан Бей Кыргызстандын жарандыгын 2002-жылы алган экен, э? 2012-жылы. 12-жылдын башында, 11-ин аягында, 12-нин башында, 12 дейбиз. Анан мындай сизге ой пикирин айтып бөлүшчү беле? Дегеним, мындай Кыргызстанда эми биротоло ушул өмүрүбүздү ушул жакка өткөрүп, ушул жактык болуп жашап калалы деп, же бир жылдардын өтүшү менен мүмкүн мекенибизге кетебиз, же башка өлкөгө кетебиз деген ой болчу беле? Узун неме кезде бир планы жок да. Орхан Бей бүгүн окул жөнүндө, кызмат жөнүндө планы бар. Мону жасайм. Бирок жашоо жөнүндө көп планы болбоду. Yani неме, işte кемпир болгондо буякта болобуз, же көп жашыбыз болсо, öyle планы эч качан болбоду. Бирок мына неме айтты, кызым айтат да, бир кичине кызым. Мен чет мамлекетте окуйм келет. Бирок чет мамлекетте окусам да, сиз буякта жашайсыз, мен каникулдарда буяка келем, Түркияга барбайсыз деп айтты. Балдарым да ушундай, кичине балдарым да ушундай. Апа, мен окуп келем, бирок сиз Кыргызстанда калыңыз, Кыргызстанда жашайсыз. Şimdi азыр ушундай неме болду, проблема болду. Алып чет мамлекетке кетели, башка жака, бирок кандай болот буяк биздин үчүн, неме жашайбыз келет. Yani Орхан Бей жакшы, аман эсен чыгып келсин. Биз Кыргызстанды азыр эле де сүйөбүз, жакшы көрөбүз. Кетебиз дебейбиз да. Бирок Кудай эмне көстөрөт, билбейм да, эмне көрсөтөт бизге. Кыргызстанга мындай мекенчил болчу, Кыргызстанды аябай сүйчү дейт да. Эмнесин сүйчү эле Кыргызстанды? Орхан Бейдин немеси böyle салты, мен Түркиянын түндүк жактан болом. Орхан Бей түндүк жактан болот. Алардын немеси буяктын салтына көп жакын. Кыргызстандын салтына эмнеси мисалы? Тамак ашы көп жакын, салттары көп жакын. Анан анын айылындагы инсандардын немеси, сүрөтлөрү да буяка жакын. Биз аларга биздин бурда Ысык Көлдөгү мектебимизден кыздар Орхан Бейдин апасыны зыярат кылды. Түркияда. Барып келишкен турбайбы? 2014 же 2013 окшойт. 2013тө. Алар келсе, калпак неметти, аякы подарка. Орхан Бейдин немеси бар, байкелери бар. Ал кишилер калпакты кийсе, кыргызга окшош болду да. Немене, алардын сүрөттөрү бар. Бакты, кыргызга окшош. Орхан Бей айтты да: «Биз кыргыздардан келдик. Биздин апа атамыздын кыргыз болушу мүмкүн». Ал немеде, районда, областта, Түркияда кыргыз салты аябай жакын. Мен немеден болом. Менин айылым Батумга жакын. Азербайжан жакка? Грузияга жакын. Грузия жакка. Грузияга жакын. Орхан Бейинки түштүк жакта, алардын салты, биз түркмен дейбиз да. Böyle неме, жайлоого чыксалар, боз үй менен чыгат Орхан Бей. Азыр şimdi анын жайлоосунда үйлөр салынды. Мурун Орхан Бей бала кезде алар боз үй менен чыгыптыр. Ошондуктан айтат да, биздин салтыбыз Кыргызстанга жакын. Кыргыз эли ана жакын келет да. Бизге да жакын келет. Yani биздин бурда көп досторубуз болду. Эч аман жаман нерсе жашабадык да биз буякта. Буяк буюрса, бул немейде өтсө, биз буну силебиз да, немемизден, эсимизден силебиз. Өчүрөбүз буюрса. Жүрөгүңүздөрдө Кыргызстан деп. Да. Кыргызстан аябай көп жакшы көрөт, аябай көп жакшы көрөт. Мүмкүнчүлүктө бурда hani проблемасы болду, кыйынчылыгы болду. Оңой эмес да. Бирок эч нерсе келип айтпайт да. Ушундай болду, булундай болду, эч нерсе айтпайт. Айтпайыш керек, жакшы кылыш керек, жакшы ойлонуш керек, жакшы айтыш керек, жакшы болсун. Шакирттери көппү? Орхан Бейдин неме бар да, Орхан Бей 20 жыл ашты да. 26 жыл бул жакта жашадык. 20 жылда фирманын, сапаттын башында. Билинет да. Şimdi ben иштеген кезде де бүтүрүүчүлөрүбүз, Айчүрөктө иштедим мен. 99 жылында биринчи бүтүрүүчүлөрүбүз бар. Beni Amerika'dan aragan бүтүрүүчүлөрүм бар. Ben unutup kettim да. Азыр бул окуядан неме окуп, «Рейхан Hanım, мени эстедиңизби? Мен канча жыл болду Америкада жашайм. Мейли, эстедим сени», — дейм. Биз дуа кылабыз, биз көп капа болдук. Буюрса, Кыргызстан жакшы болот. Орхан Бей табылат. Кыргызстан жөнүндө оюнуз жакшы неметет, девам эдер деди. Ben биле албадым да, böyle кимсин деп, бирок эстедим. Yani бул окуяда биздин көрбөгөн бүтүрүүчүлөрүбүз аяк тияктан, бияктан, Индонезиядан, Жапониядан, та Кореядан, бүт баарынан чалып, Америкадан, Канададан, Аврупадан чалып, биз неметебиз, ишенебиз, биздин элибиз, биздин өкмөтүбүз, биздин дөөлөтүбүз Орхан Бейди тапат, сизге берет, бизге берет. Капа болбоюңуз, үмүтүңүздү үзбөңүз деп, э? Да. Ата энелер да бул жөнүндө көп неметти. Кечээ менин бир сосед, кошунам, мен биле албадым да ким болгонун, бирок мени көрдү, сиз токтотту да: «Сиз Орхан Бейдин аялымы болосуз?» — деп. «Ооба», — дедим. «Менин күйөөм жок, — деди. — Менин только бир кызым бар, ал бана жардам берди, скидка кылды, эмне кылыш керек? Биз сизге бир жардам болсо, мен азыр үйүмдө калбайм да, настроением бозук. Орхан Бей келсе, буюрса, үйүмө барам». Эмнеге буякта калбайсызбы? Жок дедим, мен неме, башка жакта калам дедим. Ал менин үйүм бар, келсеңиз бир жашасак болотпу деди. Сиз үйүңүзгө барбасаңыз да, менин үйүм бар. Ушундай кошуналарым айтты, бүт баарына да рахмат кылам. Кыргыздар жакшы, кыргыздарды жакшы көрөбүз. Сизди көрүп отуруп, азыр сүйлөшүп отуруп, мындай сиздеги бир мындай, кандай десем, бир күчтүү, ички бир күчтүү сезип турам. Аябагандай кайраттуу экенсиз да, иншалла. Анан каяктан алып атасыз мынча кайратты, күчтү? Биз Кудайга ишенен, Кудайга имандуу кишилербиз да. Буюрса, кадер. Орхан бей көп неме, тактыр көп дейт, бирок иштейт, бирок тактыра иманы көп да, Кудайга ишеничи көп. Ал бана күч берет. Бирок азыр ушул мезгилде бүт дүйнөдөн биздин көп досторубуз бар, бүт дүйнөдөн көп дуа кылып атат инсандар. Мен айтам да, только Орхан бей кеткенде биз машинасыны таптык. Аякта бир саат, 1-2 саат токтодук, милициялар келди. Анан бени үйгө, сиз үйгө барыңыз, чарчадыңыз. Мен аякта бир аз кичине жүрөгүм ооруду, неме, böyle элим, колум böyle сууду, суук болду да, биле албадым да, böyle бир паник келди. Анан эл укту, бүт дүйнөдөн дуа кылышты. Андан кийин мен 25 күндүр жакшымын. Билбейм, кандай жакшымын. Укол албаймын, дары албаймын, неме, психология дарысы албаймын. Дуа кылып, бирок бүт элдин дуасы бана жакшы келди. Сизге жардам берип аткан экен. Кечээ де мен биякта айттым да, Орхан бей больницада жатканда, реанимацияда 12-13 күн жатты, 2 жумага жакын жатты. Анан мен паник болгондо медсестра эжелер: «Сизге кичине кичине дары берели, неме, оорудуңуз да», бирок айтпайт да ушундай дары. «Сиз оорудуңуз да, вирус менде мурун кичине олдум мен корона, сизге де вирус тазалайыcы бир нерсе берели». Мейли, бериңиз. Бирок алар неме, мени спокойно кылган неме беришти. Бирок мен азыр дагы спокойно болом. Ал дарылардан эмес. Ал дары кезде алсам да жок, жана мен ойлондум, ойлондум, кандай болот, кандай болот, буюрса жакшы болот, дуа кылдык. Ал кезде да Орхан бей көп дуа алды. Бирок азыр бүт дүйнө укту, азыр да көп дуа алат. Ал дуалар мена да айтат, кишилер араса чалса: «Рейхан эже, мурун сизге дагы көп дуа кылабыз, баласына чакасына көп дуа кылабыз, сиздин немениз оор, настроениеңизди бозбойңуз». Алар мага күч берди да. Биринчиден, Кудайга ишенебиз, Кудай буюрса жакшы кылат. Азыр жеке өзүңүзчү, мындай эмне менен алек болуп келдиңиз буга чейин? Орхан бейдин жубайы катары үйдө балдарды эле тарбияладыңызбы же кошо мындай өзүңүз кесибиңиз да педагог, окутуучу экен? Мен мугалим болдум. Иштеп калдыңызбы? Ачуу лицейинде иштедим. Бала болгон кезде эс алдым, анан иштедим, böyle бөлүк бөлүк иштедим. Эң акырында бир жыл Ала Тоодо иштедим, Ала Тоо университетте. Анан бүтүрдүм. Азыр 13 жыл, 12 жылдыр неметмейм, иштебейм. Эми биз эмне демекчибиз? Орхан бей буюрса аман эсен Кудай колдоп табылсын, үйүңүздөргө кайтып келсин. Ошондо бир чоң, менимче, бир мындан өткөн бакыт, кубаныч жок болсо керек үй бүлөсү сиз үчүн, жалпы Орхан бейдин эмгегин билген эл үчүн дегендейчи. Да, биз да ушундай дуа кылабыз, үмүт кылабыз. Кыргыз досторубуз бизге аябай, аябай неме болот, жакшы ниет кылып атат, жакшы сөздөр айтат. Эч нерсе болбойт, буюрса аман эсен болот, табылат. Орхан бей жакшы киши да. Бүт кишилер Орхан бей жөнүндө неме айтан, жаман сөз айтан эч ким болбоду. Бул да биздин немебиз, Кудайдан. Орхан бейдин ниети жакшы да, өзү жакшы, ниети жакшы, ою жакшы, пикри жакшы. Аны билендер билет да. Буюрса, сиз да неметесиз. Буюрса. Табылса, сиз да таанышасыз, буюрса, көрөсүз, өзүңүз көрөсүз. Буюрса, ошол күн тез арада болсун. Сизге ийгилик, ден соолук, маанайыңызды чөгөрбөңүз. Рахмат, буюрса. Кудай күч кубат берсин. Амин, рахмат, рахмат, чоң рахмат сизге да.